Насиптеш болуп турабыз. Алланын көрсөткөн шүгүрчүлүгү толо кылайын. Мынакей бүгүн чогуу ушул Манас районунда иштеген мугалимдер, ар бир мугалимдерди жакшы чыккан экен. Ошол теракттын аркасы менен Алланын бир столдо отурабыз аябай. Баардыгыбыздын ушул жерде иштеген мугалимдердин баарынын эмгеги бар деп ойлойм. Ошон үчүн өкмөт, мындай иштеген кыздар, ошол мугалимдердин эмгегин баарлап ошо бир чыракка чыгарып атат. Эгер эмгек болбосо, каяктан чыкмак эле? Ошол мээнет кылып, биздин иштеген убагыбызда жумуш абдан оор болчу да кагылайын. Азыр эмне, баардыгы жеңил, интернеттен, ал дагы соткадан көрөт экен. Биз колго көргөзмө курал жасадык. Көргөзмө курал жасап өткөн жокпуз. Ушул дагы ошо балдарга билим, тарбия бергендерибиз. Алдан Айнура Айнуранын аркасы менен, баардыгынын аркасы менен баардыгыңарга ушундай жакшылыктар боло берсин кагыла. Эмгегиңер бааланып, дагы жогорку даже даражадагы сыйлыктарды эми министерстводон, эме, республикага таанылып, ошол жактын китебине жазылып чыгып, элдин алкышын алып, небере чөбөрө кыбыра көрүп калды, эме, чөбөрө көрүп калдык кагылайын. Ушулардын жакшылыгын Аллам насип этсин. Баардыгыңарга ден соолук каалайм. Айланайын, аман болгула, бар болгула. Баардыгынын ишин дасторкондо насиптеш болуп көрүшүп турганга Аллам насип этсин. Жакшы нерсе бул. Дагы ушинтип үйдө отура бербей, кезек бизде ушинтип иштеген курдаштар менен насиптеш болуп турган. Мына секциялык иште көрүшсө эле, анан бир анча эле көрүшкөнүбүз жок. Мына бүгүн көрүп атам, мен да аябай сүйүнүп атам. Канча дегенде көрбөгөнүмө шаарканып атам. Санем өзүм баарыңарды көрүп атам кагылайындар. Жакшы. Айнура менен Гүлнара. Окей, анан чалам. Анан чалам. Жакшы. Айтылуу шуңкар көздүү болдум, адам татты сөздүү бол дейт. Улууну сыйлап, урматтап, кичүүгө ырыс кешик бол дейт. Ала оттой бол дейт, сабыр күчтүү чоктой бол дейт. Элиң үчүн эрке бол, эл баштаган адам бол. Айнура кагылайын. Аллах Таалам жакшылык, неаматтарын баарын бере берсин, көбөйө берсин байлыгың, ден соолугуң чың болсун, тирилигиң тың болсун кагылайын. Аллахым короо толуу малың болуп, сайбандуу бакта булбул сайрап, шагында сайрап турсун айланайын. Өмүрүң 9-10 мүчөлүү болсун, Аллахым, айланайын. Аллахым, түндүгүң чамгарагы бийик болсун, колоңтосунан от өчпөсүн, ден соолугуң тың болуп, анан башыңа бакыт кошонуп, үйүңө ырыс кут толсун айланайын. Баскан жолуң гүл саймалуу болсун, кадам баскан изиңе карандай баля жетпесин. Көзү жаман, оозу жаман бузукулар созсо колу жетпесин айланайын. Босогоңо жамандык жетпесин, төрүңөн жакшылык кетпесин, башыңа бакыт келсин, алдыңан так кетпесин айланайын. Алоолонгон оттой болуп, асмандагы жылдыздай болуп, күндүн нурундай болуп, элиңе керегиң тийип, эл үчүн күйүп жанган азаматтардан айланайын, кыздардан болуп айланайын. Кеминде жашың 100гө чыксын, үй бүлөңүн жакшылык, саламаттык берсин, алганың менен тең кара, бала чакалуу бол, өзүңөн өзүң көбөйүп, эки дүйнөнүн бактылуу берсин, бактылуу калып, бизге окшоп силер дагы айланайын, небере чөбөрө кыбыра көрүп, ушулардын жакшылыгын Аллам насип этсин. Бар болгула, бай болгула, тегелегиңер тептегиз, эчтеке болуп өмүр сүрүп, бактылуу болгула. Оомин. Көп берип атабыз.